Биздин шаардык перинаталдык борбордо бир жылда 11 миңге жакын ымыркай жарык дүйнөгө келет. Анын ичинен 1000ден ашуусу ара төрөлгөн балдар. Биздин төрөт үйүнүн өзгөчөлүгү: бизде ара төрөлгөн балдар төрөлөт. Бул ара төрөлгөн балдар өзгөчө жоопкерчиликти, өзгөчө медициналык жардамды талап кылат. Ошон үчүн биздин бүгүнкү күндө биздин шаардык перинаталдык борбор ошол ара төрөлгөн балдарга жардам көрсөтүүнүн бир жогорку деңгээлиндеги кызматты көрсөтүп жатат. Келе жаткан медициналык кызматкерлердин майрамы менен мен жалпы эле биздин Кыргызстандын медициналык кызматкерлерин куттуктайм. Бүгүнкү күндө, менин оюмча, Кыргызстанда бул медицина кызматында чыныгы патриоттор иштеп жатат. Себеби жумуштун оорундугуна карабай, ошол чын дилден иштеген, ушул биздин жалпы эле мамлекеттин жашоочуларынын ден соолугун сакчылары иштеп атат деп айтам. Себеби азыр ушул мезгилде аябай оор мезгил болсо дагы, мындай биздин кызматкерлер ушуга чыдап, жакшы кызмат көрсөтүп атат. Ошон үчүн биздин медициналык кызматкерлердин баарын майрамдары менен куттуктайм. Негизгиси, биздин кызматкерлер оорубасын, ден соолугу чың болсун, бакубат жашоо болсун. Мен ойлойм, мындан дагы айлыктар көтөрүлүп, биздин кызматкерлердин маанайы дагы бир жогору болуп, биздин кылган кызматыбыздын деңгээли мындан да жакшы болот деп биз жакшы, биз тилектерибиз бар.